Мусулманчылык мамилелер. Бири бириңерге ичи тарлык кылуудан сактангыла. Бири бириңерди алдап соодалашпагыла. Ич ара өчүгүүдөн сактангыла. Бири бириңерге таарынып, терс карашып кетпегиле. Бириңердин бүткөн соодасын бириңер кийлигишип бузбагыла. О Алланын пенделери, бир боор болуп ынтымакта жашагыла. Мусулман мусулмандын бир тууганы. Чыныгы мусулман боордошуна зулумдук кылбайт жана кордобойт, зарыл учурда колдоосуз калтырбайт деген соң, көкүрөгүн колу менен үч жолу нускап туруп айтты: Такыбалык мына ушул жерде болот. Адамга мусулман боордошун өзүнөн төмөн санап керсейгенинен ашкан жамандык жок. Ар бир мусулмандын кан жаны, мал мүлкү жана ар намысы башка мусулманга арам.